2022-жылдын кирип келишине саналуу гана сааттар калды. Ооба, ал эми шаар тургундарынын маанайы кандай экенин биргеликте көрбөйлүбү, э? Ооба, ошондой эле жаңы жылга кандай даярданып жатышат, чогуу көрөбүз. Кеттик. Жүрөк эригип кагылып, Сана жеткиз жаңырып, кирип келет аздан соң жаңы жылым жаңырып, жаңы бакыт ачылып. Кирип келет аздан соң жаңы жылым жаңырып, жаңы бакыт ачылып. Маанайыңыз сонун окшойт. Сонун, сонун, аябай сонун, 5. Соода кандай болуп атат? Аябай жакшы болуп атат. Кечээ бүгүн жакшы болуп атат. Жакшы, аябай. Жаңы жылга жакшы. Жаңы жылга даярдандыңызбы өзүңүз? Даяр элебиз негизи. Азыр соода бүткөндөн кийин, жумуш бүткөндөн кийин үйгө барып үй бүлөбүз менен отурабыз. Как обычно эле, ужин тоскондо эле тособуз жаңы жылды эле. Аяз атага ишенесиңби, Марал? Мен бир кичинекей үйүмдө ишенчүмүн, бирок азыр айтпай эле коеюн, муну кичинекей балдар да көрөт, алар ишенсин да. Бул жакта аяз аталар көп экен, э? Ооба, азыр аяз аталарды дагы барып сурайлы маанайларын, э? Кеттик анда. Жаңы жылдык маанай. Сонун, өзүңүздөр көрүп тургандай, силер мындай бизге капыстан жолугуп калдыңар, э? Биз негизи Бишкектеги активдүү велосипед тебүүчүлөр, ар кандай уюшулган топторубуз бар, достор, велофрендс деп. Анан ошолор жыл сайын жаңы жылда биригип ушундай жаңы жылдык вело жарыш уюштурабыз. Анан биз элге жагымдуу маанай тартуулоо үчүн жөн эмес, ар бирибиз атайын жаңы жылдын өзүнчө бир фишкасы болгон, тааниси болгон мандарин жана таттуу момпо суйларды алып, алдыбыздан чыккан бөбөктөргө таратып, жагымдуу маанай тартуулоо аракетин көрөбүз. Абдан сонун азаматсыздар. Жаңы жылды жакшы тосуңуздар. Бул жактан дагы сурайлы, жаңы жылдык кандай болот, э? Всех с Новым годом, занимайтесь спортом, будьте позитивны, не унывайте. Всем желаю здоровья, всего хорошего. С Новым годом, катайтесь на великах и смотрите трюки. Мынакей биздин велосипедчи Наяз кыз. Саламатсызбы? Жаңы жылыңыз менен. Рахмат, сиздерден дагы. Жаңы жыл майрам күнү дагы ден сак жашоо, ден сак, сонун болуп, майрам элдерге дагы маанай тартуулап жүрөт экенсиздер. Ооба да, албетте. Баарыңыздарды спортко чакырам, машыгыңыздар, ден соолугуңарды чындаңыздар жана келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Абдан сонун, келиңиз анда, сиз велосипед тээп туруп таратыңыз, биз дагы элдерге сонун маанай тартуулайлы, э? Сиз менен чогуу таратып көрөлү. Катуу кетпеңиз бирок, э, мен тое албайм. Ошондо азыр велосипед менен таратасыз, таттууларды бересиз, э? Албетте. Келиңиз, мен дагы берейинчи чогуу. Болгон таттуулардын баарын биз баарыбыз тең бөлүшүп алганбыз, азыр баарына тартабыз кичинекей Бир балдарга. мандарин дагы, ой. Ой, аяз кыздар. Биздин оператор. Оператор бериңиз. Сиз дагы алып коюңуз, чупа-чупс. Мен болсо аяз ата, аяз кыз өзүм болуп, анан аяз апалар менен дагы чогуу отурдум. Абдан жакшы. Аяз балаңыз бар да негизи, э? Жок. Урматтуу аяз балдар, сонун аяз кыз бош жүрөгү. Андыктан Келиңиздер. Аянтка келиңиздер, табасыздар, э, Жок, 12-чи андан болсун. дагы спорт менен машыгыңыздар, велосипед тепкендерге келсеңиздер эле бул аяз кызды көрөсүздөр. Сонун мандариндер экен. Азыр бул мандариндин ээсинен сурайлы. Саламатсызбы, эжеке, жаңы жылыңыз менен келе жаткан. Рахмат. Соода кандай болуп атат? Жакшы. Салам. Атың ким сенин? Айтбүбү. Айтбүбү. Жаңы жылга даярдандыңбы? Ооба. Үйгө барып азыр эмне кыласың? Бөбөктөрүмө подарка берем. Эмне белек даярдадың бөбөктөрүңө? Косметика, врач оюнчуктарды. Жаңы жылга даярдыктар? Сонун. Маанайыңыз? Вообще супер, бомба. Мандарин алдыңызбы? Ооба, алып атабыз. Мындай Сандары, баасы кандай болуп атат? Кымбат, конечно, по карманам бьет, но надо. Алыш керек. Алыш керек, стол жакшы болуш, бул маанайды көтөрөт да. Бүгүн конок тососузбу же конокко барасызбы? Конок тосом. Кайненем, кайнатамдар келет, туугандарыбыз келет. Ошолор бүгүн жакшы тосуп алганга аракет кылып, жакшылап стол даярдайын деп атабыз. Абдан жакшы, жаңы жылды жакшы тосо алыңыз. Мандариндер канчадан болуп атат, эже? Сомдон, 250 сомдон, 160 сом. Эң кымбат болуп атат аябай эле. Эң 50 сомдук мандарин 100 сом болуп атат. Быйыл аябай кымбатчылык жаңы жылга. Бирок сатып алуулар болуп атабы? Эми болот да, элдер алат да, мажбур алабыз, сатабыз, алат. Жейчүлөр бар, жейт да, айла жок. Сиз өзүңүз жакшы көрөсүзбү? Жакшы көрөбүз, жаңы жылдын эмеси да. Жаңы жылдын шайниси. Үйгө даярдык барбы? Үйгө да барып даярданасызбы? Ооба, тособуз да эл катары эле. Абдан жакшы, куттуктайбыз дагы бир жолу. Кана, кана, жылмаябыз, жылмаябыз. Жылмаңыздар. Бул жакты дагы карайбыз, бул жакты биринчи. Жаңы жылыңар менен! Жаңы жылыңар менен! Бул жакты дагы карап түшүп коелу келди. Баардык кыргыз элимди жаңы жылыңар менен куттуктайм. Тынчтык болсун элимде. Кайсыл жактан келдиңиздер жаңы жыл тоскону? Биз Таластан келдик. Таластан келдиңиздерби? Кайсы жеринен келдиңиздер? Манас районунун Таласынан келдик. Сонун турбайбы. Тосолу деп. Манас районунун Таласынан, Талас облусу, Манас районунан келдик. Карача деген айылдан. Мына майрамда. Таластын эң алыскы айылынан келген экенсиздер да, ошо Нылды, Кайынды деген айылдарга жакын. Ошол баардык калың журтубузду куттуктайм. Алдыга жылсын, жакшы жашоо болсун, элибиз кыйналбасын. Жаңы жылыңар куттуу болсун, жаңы жыл токчулуктун, тынччылыктын жылы болсун. Мына президентибиз мындай элге карамдуу, күйүмдүү президенттен болсун. Бүт балдарыңыздарым, силерге жаңы жылга жакшылык тилек, жакшы ой менен айтамын. Жаңы жылды жакшы майрамдаңыздар. Жакшы жаңы жыл жакшы тосуп, таластыктарга баарынан бизден салам айтып кетиңиздер. Көргөзө. Супер ТВ. Супер ТВ, мейли, рахмат силерге дагы. Жакшы тосуңуздар. Оливье алабыз, фунчоза менен алабыз. Эмне, ким бүгүн эме тососузбу, конок тососузбу? Конок тосгон. Кимдер келет конокко? Карындашым келет. Карындашым бир жылдан бери көрө элек болчу. Карындашыңыз кайсыл жактан келет? Казакстандан келет. Жаңы жылды жакшы тосуңуздар. Отличное настроение. Рабочие тоже. Надеемся на хорошую торговлю. Салат самый лучший у вас? Рыба. Да. Грибы, грибочки с мясом. Оливье есть, конечно. Селедка под шубой. Да. Спасибо. Жаңы жылың менен келе жаткан. Рахмат, сиздердин да жаңы жылыңыздар менен. Атың ким? Назгүл. Сен жардам берип атасыңбы үй бүлөңө сатышып? Ооба, мамама жардам берип жатамын. Бул белектерди өзүңөр жасадыңарбы? Ооба. Бул канча сомдук белек? 150. 150 сомдук э. Муну качан жасадыңар? Билбейм. Кечээ сен да жардамдаштыңбы? Мен бүгүн келген болчумун да, мамам эжелери менен жасаптыр. Сен өзүң эмне белек алдың же эми аласыңбы? Мен эми алам. Мен сага сатышайын э. Бул жерге туралы. Келгиле, жаңы жылдык белектерди алгыла, келгиле, уулдарыңыздарга, балдарыңыздарга жаңы жылдык белек алгыла. Канча сомдон эле? 150. Эже, 150дөн. Караңызчы, ичинде толтура белектер бар экен. 150дөн, ичинде көп нерсе бар. Мына карачы, 150 один. Давай төртөөнү салып бер. Чоң пакет барбы? С наступающим! Давайте. Төртөөнү салдыңбы? Дагы бирөөнү э, дагы бир пакетке экөөнү салайлы. Оп. Мынакей, урматтуу көрүүчү, биз ушундай кардарларга жаңы жылдык маанай да тартуулап, ал менен бирге белектерди дагы сатышып жаткан кезибиз. Келиңиздер, белек алыңыздар. Марал Азамат, сен негизи сатуучу эле болушуң керек экен да. Болот экен сатуучу болгон. Сен келери менен эле канча белек өтүп кетти. Азыр биздин эмесин кайрым акчасын. Назгүл, ал акчаны майдалап келгени кетти, азыр сдача берсин. Бул жерде сен турсаң, бул заматта эле өтөт го деп ойлойм, бул белектердин баардыгы. Ооба, карасаңызчы, ичинде көп нерсе бар экен. 150 сом. Өзүң жакындарыңа белек алдыңбы жаңы жылдык? Менби? Ооба. Мен, сизчи, даярдадыңызбы? Даярдап койдум, бүгүн буюрса берем. Беребиз бүгүн. Ооба. Келгиле, жаңы жылдык белектерди алгыла. Болгону 150 сом. Балдарыңыздарга жаңы жылдык белек алгыла. Жаңы жылды жакшы тос. Ооба, рахмат. Сиздер дагы жаңы жылды жакшы тосуңуздар. Жылым келсин, бакыт алай берсин, кош айтышып эскече. Индебейсизби? Жаңы жылыңыз менен келе жаткан. Рахмат. Маанайыңыз кандай? Жакшы, буюрса. Азыр торт алганы келдиңиз? Көрүп атам. Байке, канчалар, канчадан? Бул шоколад менен канчадан? 300. Шоколад болбосун. Шоколад болбойт. Анда каймак менен алалы. Каймак менен тортторду көрсөтүңүзчү. Мына булар. Ушундан алалы, эже. Ушуну бизге бирөөнү ороп бериңиз. Марал, Марал, бул жакта эжекенин дагы. Биз көлдөн келип, Чолпон Атадан, азыр эмени Бишкектен тосуп атабыз. Көлдөн келип, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, атайын Ысык Көлдөн келишип, жаңы жылды бул жактан тоскону жатышыптыр. Ооба, баардыгына ийгилик каалайм. Дайыма курсагыбыз ток болсун, кийимибиз бүтүн болсун, акчабыз дайыма жаныбызда болсун. Оюн күлкү, күлкү менен, шат менен баарыбыз жаңы жылды тоссоң. Жаңы жылды. Тосолу. Кубанабыз баарыбыз жаңы жылда жылына, көңүлүбүз бөлөнүп өмүрдүн шатырынан. Жараткан чачкан кут болсун, баарыбызга тең жетсин жаңы жыл бейкут. Жубайларга жаңы жылым бакыт берсин, бакыт берсин. Келсин жаңы жылым, келсин, элге бакыт алай берсин. Кичинекейлерин дагы жаңы жыл менен куттуктап, маанайын сурайлы. Маанайың кандай бүгүн, жаңы жыл? Бүгүн жаңы жыл жакшы. Белек алдыңбы? Ооба. Атасы, апасы, келсеңиз, чогуу сүрөткө түшкөнчү, чогуу маектешели. Жаңы жылдык маанай кандай болуп атат, кандай даярдыктар болуп атат? Маанай жакшы, кудайга шүгүр. Балдар менен ошол бүгүн эртерээк келип, бала түнү көрүп, бирге убакыт өткөрөлү деп келгенбиз. Давайте петь, улыбаться, читать стихи, играть, смеяться, водить звуков елки хоровод. Сегодня праздник Новый год. Ай, азамат! Бул кичинекей кызыбыз дагы ырдап береби? Сен ырдайсыңбы ырдачы? Күмүш чапан кийинди алчак аяздабызды, Аяз ата киде персепели бала кызык уюмшатында. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз суп сулуу айым Элмара эжекебизди бул жактан жолугдуруп калдык. Элмара эже. Калдык. Ооба, ал да жөн жерден эмес, анткени бүгүн 31-декабрда Ала Тоо аянтында жаңы жылды тосуу аземи болот. Таң атпай келдик, макияжым жок. Макияжым жок болсо дагы, мен кыргыз элине таазим этем. Кыргыз элибиз өнүксүн, өссүн, Бишкек шаары дүйнөлүк мегаполистердин катарына кошулсун. Ийгилик каалайм, жакшылык болсун. Кечинде Ала Тоо аянтында күтөбүз баардыгыңарды. Канчага чейин болосуз? Түнкү саат 2ге чейин. 2ге чейин. Жаңы жыл биякта тосуп калып турбайсызбы? Кудай буюрса, бул жактан тособуз. Убактыңар болсо, силер да келгиле, бизде абдан жакшы болот. Ал эми үйдө кандай тосулат? Үйдө болсо, эт алып койгом, кыпкызыл кылып шорпо жасап койгом, тамактарым баары даяр, баардыгы жакшы. Үйдө достор келишет саат 2ден кийин. Абдан жакшы. Мына сага жаңы жыл. Жаңы жылды жакшы майрамдаңыз анда. Жаңы жылыңыздар менен! Бүгүн ошондо үй бүлөңүзгө барбай калат экенсиз да? Эми биринчиден, бул баягы биздин кызматыбыз да, баардыгыбыз ант бергенбиз. Элибиз, биздин жарандарыбыз тынчтыкта, ушул болгон тартип сактап, аман эсен өткөрүп алышса эле, ошол биз үчүн чоң жетишкендик. Балдарыңызга белек бердиңизби? Балдарыбыз баягы өзүбүздүн үйдө, үй бүлөгө деп атасызбы? Эми үй бүлөгө эң негизгиси бул аманчылык, ден соолук болсо эле, бул чоң белек да баарыбызга. Демек, бөлөк даярдабадыңызбы? Белектер даяр, алып барып беребиз, ооба. Кечинде алып барып. Буюрса. Абдан жакшы. Анда ийгиликтерди каалайбыз, жаңы жылыңызды жакшы майрамдаңыз. Рахмат, сиздерге да ийгилик. Мынакей, кесиптеш, ошентип биз шаардык тургундардын маанайын дагы билдик, көрдүк, ошондой эле алардын жакшылыгына дагы күбө болдук окшойт. Ооба, шаар тургундарынын буюрса маанайлары баары жакшы экен. Барыңыздар жаңы жыл жакшы тоскула дейли. Ал эми, Марал, сен жаңы жылды кайда тоскон жатасың? Мен буюрса үйдөн эжемдер менен тосом. Анда көрүүчүлөрүбүзгө ийгилик каалайлы. Ийгилик каалайбыз, кийинки эфирден көрүшкөнчө.